Дүйнөдөгү оор социалдык-экономикалык абалга карабастан, ЕАЭП мамлекеттери 2021 жылды ийгиликтүү жыйынтыкталды. Пандемиядан улам солгундап кеткен биримдиктин соода сатыгы кыйла жакшырды. Казакстан төрагалык кылган 2021 жылдын 11 айында биримдиктин өнөр жай өндүрүшү 5% өсүш көрсөткөн. Биримдик ичинде өз ара соода былтыр дээрлик 18% көбөйүп, пандемияга чейинки көрсөткүчтөн ашкан. Анын ичинде Кыргызстандын биримдик өлкөлөрү менен товар айлантуусу 2021 жылы төмөндөгүдөй болгон. Кыргызстандын ЕАЭП өлкөлөрү менен товар айлантуусу былтыр 3 миллиард 428 миллион долларды түзгөн. Бул 2020 жылга салыштырганда 40% көп. Анын ичинде экспорт 803,2 миллион долларды түзүп, дээрлик 45% көбөйгөн. Ал эми импорт 2 миллиард 624 миллион доллар болуп, 39% өскөн. Жалпысынан өлкөнүн соода жүгүртүүсүнүн 47,4% ЕАЭП мамлекеттери ээлеген. Ошол эле маалда бешилтиктин үчүнчү мамлекеттер менен соода сатыгы 34% өскөн. Анын ичинде товарларды экспорттоосу 42,5% көбөйгөн. Бул экономикалык активдүүлүктүн калыбына келишин айгинелейт. Кыргызстан төрагалык кылган 2022 жылы да биримдиктин экономикасынын өсүшүн жакшыртууга аракет көрүлөт. Майда биз эң чоң биринчи жолу Евразиялык экономикалык бирдиктин эң чоң алкагындагы бизнес проекттер менен бизнесмендерди күтөбүз, жанагы бир топ өкмөт аралык макулдашууларды күтүп атабыз да. Төрагалык кылгандан кийин биз жанагы эң орчундо мына бизге керектүүлөрдүн бири бул жанагы төрт боштондук деп атпайбызбы, свобода четырехта, передвижение товаров, людей, услуг и денег, капитала деп. Ошол төртөөнү камсыз кылышыбыз керек да. Кызматташтыкты биргелешкен долбоорлорго инвестиция тартуу менен чыңдоону Россиянын өкмөтүнүн төрагасы Михаил Мишустин белгиледи. Экономиканын өсүүсүнө дем берүү биринчи кезекте калктын бакубаттуулугун арттырууга багытталууга тийиш. Наш основной ориентир – это реализация стратегических направлений развития евразийской экономической интеграции до... Биздин негизги багытыбыз Евразия экономикалык интеграциясын 2025 жылга чейин өнүктүрүү, стратегиясынын багыттарын ишке ашыруу. Иш аракеттер планы абдан кеңири, 200 ашык иш чараны камтыйт. Биз бирдиктүү рынокту жакшыртууну, товар, кызмат, капитал жана жумушчу күчүнүн кыймылындагы тоскоолдуктарды жоюуну улантабыз. Кеңири курамдагы жыйында ЕАЭПтин ичинде бажылык жөнгө салуу чөйрөсүндөгү өз ара аракеттенүү, товарларга байкоо жүргүзүү механизми талкууланды. Буга катар санариптештирүү жаатында тыгыз кызматташуу тууралуу кеп козголду. ЕАЭПтин бирдиктүү маалымат системасы боюнча маселе көтөрүлдү. Бардык маалыматтар ошол эле бажы кызматы боюнча болобу же салык кызматы боюнча болобу электрондук форматта ошо ЕАЭПтин алкагында алмашыш керек. Биздин азыркы импортерлор же экспортерлор чек араларды өткөндө ошо кагаз түрүндө документтерди көрсөтөт да. ЕАЭПтин системасы, ошо бирдиктүү системасы бул кагаздарды көрсөтпөй эле дароо эле баягындай маалыматтык система аркылуу өтүп анан көрсөтүлүш керек да. Азыркы учурда булар баары ишке кире элек, бирок 25-чи жаңы ушул пландар боюнча 2024 жылга чейин баары ишке киргизилиш керек. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйыны Акылбек Жапаровдун төрагалык астында өттү. Бул жылы Кыргызстан биримдиктин органдарында төрагалык кылат. Төрага болгондон кийин бир топ эле чоң мүмкүнчүлүктөр болот, ошо повесткасындагы өзүң карайсың. Бирок эми эң чоң жоопкерчиликте иштемей да. Эми Кыргызстан тарап жумушка киришти. Мындан кийинки болгон советтерде болобу, министрлик деңгээлде болгон жыйындар болобу, бүт жердин баарында тең биздин Кыргызстан тарап төрагалык кылат. Демек биз дагы Казакстандан тараптан кем эмес, эмдиги жылы жыйынтыктарыбызды чыгарышыбыз керек. Жыйында бир катар документтер каралып жактырылды. Алардын арасында Евразиялык Агроэкспресс айыл чарба продукциясын тездетилген темир жол рельси аркылуу ташууну ишке ашыруу боюнча биримдикке мүчө өлкөлөрдүн биргелешкен долбоору жөнүндө тескеме, Евразия экономикалык биримдигинин айрым демилгелерине Өзбекстандын катышуусу жөнүндө маселе алкагындагы тапшырма жана башкалар бар.
Мына дал ушул жерде ЯЭПтин өкмөт башчыларынын кеңири курамдагы жыйыны өтүп, күн тартибине киргизилген бир катар актуалдуу маселелер талкууланды. Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин келерки жыйыны Белоруссиянын демилгеси менен аталган мамлекеттин Брест шаарында өткөрүлмөй болду. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Казакстан, Нур-Султан шаары.